Депозиттердин коопсуздугу жана камсыздандыруусу. Кыргыз Республикасынын Депозиттерди коргоо боюнча агенттиги кепилдик берүү учуру жаралганда депозиттердин суммасын жана алар боюнча пайыздарды аманатчыларга төлөө менен каражат топтоонун ички системасында калктын финансылык кызыкчылыктарын камсыздандыруучу кепилдик берүүчү жак болуп саналат. Кепилдик берүү учуру. Кыргыз Республикасынын Улуттук банкы Банктар жана банк иштери жөнүндө мыйзамына жана Турак жай сактык кредиттик компаниялардын ишмердүүлүгүн жөнгө салуу чөйрөсүндөгү мыйзамдарга ылайык банкты же микрофинансылык компанияны же турак жай сактык кредиттик компанияларды мажбурлап жоюу жол жобосунун башталышы. Мындай кепилдик берүү учуру жаралганда аманатчыга каражаттарды жана депозит боюнча чегерилген пайыздарды кайтаруу 200 000 сомго чейин компенсация сунуштоо жолу менен жүзөгө ашырылат. Депозиттерди коргоо системасына катышуу жогоруда аталган мыйзамдын талаптарына ылайык Кыргыз Республикасында жайгашкан бардык резидент банктар, чет өлкөлүк банктардын бардык филиалдары, жеке жана юридикалык жактардан мөөнөттүү аманаттарды кабыл алууга лицензиясы бар микрофинансы компаниялары жана турак жай сактык кредиттик компаниялары үчүн милдеттүү болуп саналат. Ошол эле учурда мыйзам талаптарына ылайык жеке жактардын төмөнкү депозиттери компенсацияланбай тургандыгын белгилей кетүү зарыл. Банк, микрофинансылык компания жана турак жай сактык кредиттик компания менен байланышкан жактардын депозиттери акыркы 3 жыл ичинде банктын, микрофинансылык компаниянын, турак жай сактык кредиттик компаниянын чет элдик консультанттары же тышкы аудитору болуп эсептелген жактардын депозиттери юридикалык жактын тапшырмасы, ишеним каты боюнча жайгаштырылган жактардын депозиттери. Кыргыз Республикасынын Улуттук банк Банктар жана банк иштери, микрофинансы уюмдары жөнүндө мыйзамдарына жана Турак жай сактык кредиттик компаниялардын ишин жөнгө салуу чөйрөсүндөгү мыйзамдарга ылайык чектөөлөр же арест белгиленген депозиттер. Кыргыз Республикасынан сырткары жайгашкан резидент банктардын филиалдарындагы, резидент микрофинансылык компаниянын филиалдарындагы депозиттер. Толук маалыматты Кыргыз Республикасынын Депозиттерди коргоо агенттигинин сайтынан алууга болот: 3w чекит депозит чекит kg.